жерге бүттүде кетерге кошулбайм, өлүп туруп, жашай көчөмүр бар демекчи. Улан замандашыбыз бул дүйнөдөн кетсе дагы, анын экинчи өмүрү жасап кеткен иштери улана берет. Кыргыз элинин эсинде мындай чыгаан уулдар эч убак чыккан эмес, аруак Ала Тоо мындай азамат уулдарын унутпайт деген ойдобуз. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين.